Бүгүн мусулман үммөтү жөнөкөй күндөрдү өткөрүп аткан жери жок, өтө чоң сыноодо. Өзгөчө бауырларыбыз, боордошубуз, кошунабыз, тууганыбыз Казакстан мамлекетиндеги мусулмандарга Жараткан Алла Тааланын тарабынан бир чоң сыноо келип турат. Чын чынына келгенде, алар деле Алла сынап аткан жери жок. Бирөөнүн үстүнө кичине кайгы келсе, бирөөнүн үстүнө ушундай бир сыноо келсе, ал өзү эле жалгыз сыналбайт, Алла Таала бизди да сынап атат. Булар кандай дейт ушулар? Кээ бир душмандар бар, ушундай абалга, кайгыга сүйүнгөндөр. Ушундай болуш керек эле да, ушуну күтмөк, ушуну көрмөк да. Алиязу билла, Алла Таалам сактасын мындай арам ойдон, кара ниеттиктерден. Мусулман адамдын жүрөгү мындай болбойт. Мусулман адам жүрөгү дүйнөдө кайсыл жерде мусулман жашаса, анын кайгысы менин кайгым, анын кубанычы менин кубанычым. Ушуну бизге пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам үйрөткөн. Билип коюңуз, бир жерде жамандык болуп атса, күнөө болуп атса, ошого ыраазы болуп атсаң, сен кылбасаң да шериктешсиң. Бир жерде сооп болуп атат, жакшы иштер болуп атат, сен кылбасаң дагы ошого ыраазысыңбы, ага да шериктешсиң. Ошондуктан иншалла биз көп дуа кылайлы. Бул боордош элибиз, кыргыз казак бир тууган деп байыртан калган ата бабаларыбыздан келген сөз. Биз күн сайын дуа кылып атабыз, да көбүрөөк дуа кылайлы, жакшы сөздөрдү айтайлы. Кандай болбосун, мынакей эң негизи эле байлык, бийлик бул колдун кири, кимден гана калган эмес. Негизи кан төгүлмөсүн. Алмаша берет, келе берет. Жараткан Алла Таала мусулмандарга эле эмес, капырларга деле берип келген. Пайгамбарыбыздын доорунан андан мурда тилкал айям нудавилуха байнан нас. Бул ушундай күндөр дейт Алла Таала. Кезек кезеги менен биз бере беребиз дейт. Кулиллахумма маликал мулк ту'тил мулка ман таша ва танзиул мулка мимман таша ва туиззу ман таша ва тудиллу ман таша. Кимге кааласа Алла Таала мүлк, бадышачылык, башкаруу, өкмөт берет. Кимден кааласа алып таштайт. Бул Алла Тааланын иши. Ошондуктан ал бир мусулмандын каны Казакстандын эле эмес, бүткүл дүйнөнүн байлыгына барабар эмес, таксырлар. Ошон үчүн бул жердеги эл бузарлар болот, когалаңдар болот, көрө албагандар болот. Ал деген тууган бирөөнүн баласы, же бирөөнүн атасы, бирөөнүн бир тууганы ошол жаракат тартып аткан, курман болуп аткан жөнөкөй нерсе эмес бүгүнкү күн. Болгондо дагы иншалла биздин кошунабыз, андан дагы жакыныраагы бир тууганыбыз, Алла Таалам иншалла кайраттуулук берип, акыл эстүүлүк берип, шайтандын, душмандын жаман, кара ниеттик ушундай тополоң, когалаңды каалагандардан Алла Таалам өзү сактап, алардын баардыгын жүзүн кара кылсын. Амин. Тез эсен ушу кыска аранын ичинде Жараткан Алла Таалам ынтымак берип, туруктуулук берип, кайсыл жерде билип коюңуз, ок чыккан жерде береке болбойт. Канча болсо да жакырчылык, автоматически жокчулук, ачкачылык болуп кетет. Кандайдыр бир ушундай бир Кудайдын эмеси бул. Ошон үчүн иншалла бул жакта канча деген адамдардын, канча деген бир буюмдары баягы тономой, мародерство деген бул эми мусулмандын шанына туура келбейт. Бирөөнүкү бирөөгө качан буюрду эле? Тешип чыкканын көргөнбүз. Өзгөчө мусулмандыкы мусулман ал буюрбайт тууган ал. Ал жатып калса дагы албаңыз. Пайгамбарыбыз бизге ушуга тарбия кылган. Көчөдө таап алсаңыз, уурулук тиякта турсун, жөн эле көчөдө таап алдыңыз, ал сиздики эмес таксы. Ал бирөөнүкү түшүп калды. Бирөөнүкү түшүп калды. Шариятыбыз айтат.